Ассалам алейкум, биздин каналдын катталуучулары! Майыскөл. Бүгүн 13-март, Каракол авторынок. Бүгүн силерди автоунаалардын баасы менен тааныштырмакчыбыз. Кеттик анда. Так, Гольф 4 дейт, объем 2,3, 3600 рубль, доллар дейт, кечиресиңер. Гольф 4. Нива Тайга дейт, чыккан выпускасы жылы 2008 дейт, объем 1,7, баасын жазып алыптыр. Мына биякта да бир Нива бар экен. Так, бул дагы Нива Тайга экен, 1,7, 210 000 дейт, жылы 96-жылы экен. Так, бул болсо Nissan Liberty экен, 2003, баасы 250, срочно нужны деньги дейт. Nissan Primera экен, 4000 доллар дейт, есть варианты дейт, 2002-жылы дейт. Обменге барбы варианттар? Обменге бар дейт. Так, Тайга, ой, Тойота дейт, Тайга дейт, кечиресиңер. Чыккан жылы 2000-жылы экен, 5200 доллар сурап атыптыр. Так, Ауди жазылып баасы. Монтер Спорт дейт, 8000 доллар дейт. 2003-жылкы экен машина. Состояниясы жакшы экен, э? Так, Ауди. Ауди дейт. Объем 1,8, 120 000 сом дейт, 1984 жылы чыгыптыр машина. Так, Жигули семерка. Так, чыккан жылы 2008 экен, инжектор дейт, 1,6 объем, 150 000 сом, срочно дейт. Ниваны көрсөңөр. Так, Нива Тойота, Тайга, то есть, кечиресиңер. 97-жылы, 1,7 экен объему, 180 000 сом дейт, срочно дейт. Жакшы Нива экен. Так, семерка, чыккан жылы 2006, 1,6 инжектор дейт, 55 000 сом, срочно сатылат дейт. Камри. Так, 2002-жылы, механика дейт. Так, оплата договорная. Канча сурап атасыңар, ассалам алейкум? 600 000 сом сурап атыптыр ээси. Так, Passat. Passat B3, 91-жылкы экен, 240 000 сом дейт. C4. 91-жылкы, 230 000 дейт. Nexia. Садака тазалатын өчүрөт. Биздин 14 жаштагы кызыбыз. 94 дейт жылы, 125 000 сом, срочно дейт. Сиздердин жардамыңыздар. Мына ушул номер менен байланышсаңыздар болот. Колуңуздардан келген жардам бериңиздер. Алла ыраазы болсун. Саламатсыздарбы, урматтуу кайрымдуу инсандар! С4. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткандай: 250 дейт, инжектор дейт. Биздин 14 жаштагы кызыбыз Малика 2 миң сиздердин жардамыңыздарга муктаж. Келиңиздер, колуңуздардан. С4 канча деп атасыздар машинаны, байке? Ассалам алейкум. 150. Жыл кайсыл? 91, 2,8 дейт. БМД. Так, 250 000 сом дейт, жылы 93 дейт. 1,8 моно экен, э? Passat. Эмне жатасың, чалкалабай түшүп турбайсыңбы? Passat 88 жыл экен, 85 000 сом сурап атам дейт. Ушу номерлерге байланышсаңыздар болот. Audi S4. Ой, Audi переходко кечиресиңер. 88, 2,3 объем. Оплата договорная дейт. Келишим түрдө дейт. Так, Mercedes 124, 190 000 дейт. Жылы 1990 жылкы экен. Келиңиздер, колуңуздардан келген жардам бериңиздер. Так, Audi. Саламатсыздарбы, урматтуу кайрымдуу инсандар! С4 180 000 сом дейт. Срочно сатылат экен. Биздин 14 жаштагы Mercedes. кызыбыз Малика эки бөйрөгү бар, сиздердин жардамыңыздарга муктаж. Мерс 90 экен. Колуңуздардан келген жардам бериңиздер. 140 000 сом дейт. Оплатасы, баасы. Саламатсыздарбы, урматтуу кайрымдуу инсандар! Келишим түрдө дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткандай, садака тозоң өчүрөт. БМВни көрөлү, э? 14 жаштагы кызыбыз Малика эки бөйрөгү бар, сиздердин жардамыңыздарга. BMW. Келиңиздер, колуңуздардан келген. Е39, 2001 жылкы, 460 000 сом дейт. Саламатсыздарбы, урматтуу кайрымдуу инсандар! Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткандай. Ассалам алейкум, байке. Passat канча? Жылы кайсыл? 89. 89 дейт, 130га берем дейт. Мерс. 220 дейт, 93 жылкы экен, 250 000 сом дейт. Ал Лабо сатылат, Армениянын номери экен. Салам алейкумдер, канча деп атасыздар? Канча деп атасыздар, байке? 350, э? Жылы кайсыл? 95. 95 дейт жылы. Груз 1 тонна көтөрөт экен. Так, Audi. Audi A4 195 автомат дейт. Прошу 195 сом, 195 000 дейт. Одиссей. Honda Odyssey Absolute дейт. Жылы 2003 экен, чыккан жылы. 4200 доллар сурап атам дейт. Mazda Primacy 2001 жылкы экен, 365 сом дейт. Без вариант, только деньги дейт. Вента. Так, Вента 1,8, 120 000 сом дейт. 93 жылкы экен. Вента, так, Passat. Passat B3, 1,8 коробка, 130 000 сурап тур, есть варианты дейт. Серик да? Так, 65 000 дейт, башка эчтекесин жазып алыптыр. Такыр болуп кеттиң, братан. Passat B3, 1990-жылкы дейт, 1.8 дейт, баасын, эчтекесин жазып алыптыр, номери бар, эгер жакса байланышсаңар болот ушул номерге. Жета экен бияк. Жета 190 дейт. Мерседес 124, 92-жылкы, 2.8 объем, 250 сурап атыптыр. Mazda Demio дейт. Жылы 97, 1.3. Баасы келишим түрдө дейт, номерине чалып байланышсаңыздар болот. Бияк машина болсо Mercedes 210, 98-жылкы экен, 350 000 сом дейт. Машинаны карагылачы. Audi дейт. 1998-жылы дейт, 2.3 объем, 160 000 сом дейт. Абдан жакшы жасалыптыр. Toyota 500 000 сом дейт, 2007-жылы жасалыптыр. Audi S4, 350 дейт, окончательно дейт, 4 цилиндр дейт. Kia экен, так, Kia Spectra 2007-жылкы, объем 1.6, 300 000 сом дейт. Есть варианты. Обменге варианттар барбы, байке? Малга. А, малга дейт байкеси. Ютубтан ба? Вас 2003 дейт, 170 000 сом дейт. Объем 1.5.